Жакшы жаңылык катары Казарман каскадын айтсак болот. Кече саат 10'a чейин күттүк элек энергетика министри Талай Ибраев наркы 2,4-3 миллиард долларлык 4 кестин курууга келишимди макулдашты. Бүгүнкү келишимди расмий тапшырабыз. Бул кубаттуулугу 1200 мегаватт болгон ири чоң долбоор. Бир жылда буйурса ТЭОсу бүтөт. Казарман каскады рекордтук каржылоодогу инвестициялык макулдашуу болду деп айткым келет.